Здравствуйте, дорогие друзья! Я хочу пригласить вас на тренинг 11 ноября «Психосоматика и родовые сценарии». Вы узнаете, чью судьбу вы повторяете, почему выбираете именно этого супруга, почему ваши дети могут болеть врожденными заболеваниями, почему именно такой финансовый уровень в вашей жизни. Придя на этот тренинг, вы сможете увидеть эти сценарии в своей жизни, освободиться от них и войти в свою судьбу, начать жить своей жизнью. Урматтуу достор, сиздер өзүбүздүн рекламалардан көрүп аткандай, баардык соц барактардан көрүп аткандай, биз 11-ноябрь күнү Константин Павлов экөөбүз сонун тренинг өткөрүп атабыз. Бул эртең мененки саат 10дон баштап кечки саат 6га чейин болот. Бир күн кечке силер биз менен өзүңүзгө керектүү тек менен жана подсознание менен жана ошол менен байланышкан оорулар, силердин проблемаларыңар жөнүндө себептерин биле аласыздар. Ошондуктан тезирээк келиңиздер, катталуу жүрүп жатат. Орундар чектелүү болгонуна байланыштуу аз гана орундар калды. Ошондуктан баардыгыңыздарды күтөбүз.